Boştanlık! Бажы кызматынын төрагасынын мурунку орун басары Райымбек Матраимов 2 айга камакка алынды. Бул тууралуу анын жактоочусу Мадина Ниязова билдирди. Матраимовдун баш коргоо чарасын 1-май райондук соту тандады. Эске салсак, Райымбек Матраимов 18-февраль күнү кайра кармалган. Ал УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилген 48 сааттын ичинде сот баш коргоо чарасын карамак. Исследуются, доказательства не исследуются. Мотивировали тем, что предъявлена статья, по которой предусмотрена санкция до 10 лет. И все. Только мотивировали тяжестью предъявленного преступления. Все, больше ничем не мотивировали. Эпизоды вам известны? Эпизод легализации преступного дохода платцы. По этим, да, Только по 800 миллионов. Ну, сейчас вот и будет возможность у некоторых журналистов, довольно-таки достаточно хорошая возможность доказать это в ходе следствия. Потому что очных ставок не избежать, все будут на очные ставки будут вызваны. Дальше что будет? Вот сейчас и будут представлять доказательства те журналисты, которые говорят о том, что якобы мы причастны к выводу 700 миллионов. Вот сейчас они и будут предъявлять эти доказательства. Посмотрим, какие доказательства у них имеются, о которых они кричат. Эгерде мыйзам, если не докажется, которые возбудили уголовное дело, они будут перед законом отвечать? Вы как юрист, как можете отвечать? Ну, сейчас, получается, мы сначала должны посмотреть, какие доказательства будут, какие будут предъявлены со стороны органов следствия, какие со стороны как раз-таки журналистов, которые об этом. Мы помним, Али Тохтакунов фальшивые эти подписи недавно нам опубликовал. Может, такого будет? Вот как думаете? Ну, в отличие от него, я не могу просто понятно. голословно говорить. Да? Если он что-то представил незаконное, он и будет за это отвечать. Райымбек Матраимовдун колдоочулары 1-май райондук сотунун алдына чогулушту. 1-май райондук сотунда Райымбек Матраимовдун баш коргоо чарасы каралары күтүлүүдө. Кечээ, 19-февралда дагы Матраимовду колдоо митинги өткөн. Митингге чыккандар колдоруна «Матраимов качкан жок», «Матраимовду бошоткула», «Матраимовдой акчаны ким төлөдү?», «Американын агенттери кыргыз патриотун каматты», «386 миллион долларды уурдаган Сапар Исаковду ким качырды?», «Кулматов эмнеге камалбайт?» деген жазууларды көтөрүп чыгышкан. 18-февралда бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов кармалганын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматынан кабарлашкан. Мекеменин маалыматына ылайык, Матраимов кылмыштуу кирешелерди адалдоо фактысы боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында кармалган. Бир эле жактуу каралап атат. Ошон үчүн биз Кыргызстанда Матраимов эле карабагыла. Кыргызстанда премьер министрлер болгон, президенттер, ошол кезде генпрокурорлордун дагы аты аталсын деп атабыз. Бул киши Кыргызстандан Шадиевке окшоп качып кеткен жок. Бул киши Кыргызстандан Сапар Исаковго окшоп качып кеткен жок. Менин айыбым болсо, жооп берейин деп келип атат. Кыргызда деле өзү бир жолу жаза берди. Өткөндө келди, соттон чечими чыкты. Эмне үчүн экинчи жолу дагы чакырып атат? Бул адилетсиздик, бул чет өлкөнүн заказы, агенттердин заказы. Ошондуктан биз акыйкат талап кылып, кыргыздын уулу, патриоту, кыргыздын бейбечараларына, спортчуларына, кыргыздагы ар түрдүү кыйналгандарга жардам берип келген патриот уул Райымбек Матраимовго боштондук! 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 Матраимовго! Кыргыз Республикасынын премьер министри Улукбек Марипов курулуш тармагын өнүктүрүү маселеси боюнча кеңешме өткөрдү. Премьер министр курулуш компанияларынын жетекчилерине кайрылып, жаңы долбоорлорду курууда жана пландаштырууда жарандар үчүн ыңгайлуу жана жеткиликтүү баадагы турак жайларга басым жасоо маанилүү экендигине токтолду. Өз кезегинде курулуш бизнесинин өкүлдөрү өздөрү дуушар болуп жаткан көйгөйлүү маселелерге токтолушту. Алсак, аларга инженердик, электр энергиясы тутумдарына, муздак жана ысык суу менен камсыздоо тармактарына, канализацияга, борбордук жылытуу тутумуна кошулуу, текшерүүчү органдардын компаниялардын ички иштерине кийлигишүүсү, уруксаат берүүчү документтерди алуудагы бюрократиялык тоскоолдуктар, жер маселеси, мамлекеттик органдардагы кадрдык алмашуулар сыяктуу маселелер кирет. Мындан тышкары, архитектура жана курулуш тармагындагы бирдиктүү терезенин ишиндеги бюрократиялык тоскоолдуктар байкалат. Мамлекеттик органдар менен өз ара түшүнүшүү жок. Ошол эле учурда республикалык бюджеттин маанилүү бөлүгү бизнестин чегерүүлөрүнөн түзүлөт. Улукбек Марипов белгилегендей, көрсөтүлгөн көйгөйлөр күн тартибинде бир топ мезгилден бери турат. Жолугушуунун жыйынтыгы боюнча премьер министр Улукбек Марипов тийиштүү мамлекеттик органдардын жетекчилерине курулуш тармагында иштеген уюм өкүлдөрү тараптан көтөрүлгөн маселелерди кыска мөөнөттө чечүүнү жана курулуш тармагын жөнгө салуучу ченемдик укуктук базаны инвентаризациялоо жана өркүндөтүү боюнча иш алып барууну тапшырды. Биз бүгүн сиздер менен ушундай бир жөнөкөй форматта чогулуп олтурабыз. Негизи маселе абдан көп. Эң биринчиси мына электр энергиясына кошулуу, теплосеть, канализация жана башка мына жылуулук системалары боюнча айтсак болот. Единое окно деп атабыз, бирок ал такыр иштеген жери жок. Баарыбыз билебиз, кандай берилип атат документтер, кандай кыйынчылыктар бар. Инфраструктура маселеси жана башка толгон токой маселелер бар да. Биз, урматтуу кесиптештер, эгерде ушул курулуш тармагына канчалык көбүрөөк маселесин чечип берсе, ошончолук элибиздин жашоосу жеңилдейт деген кадамдарды, аракеттерди биз жасап атабыз. Биздин ниет ушул ата мекендик инвесторлорду колдошубуз керек, эң биринчи кезекте өзүбүздүн курулушчуларды. Садыр Жапаровдун Россияга качан бараары белгилүү болду. Президент Садыр Жапаров 24-февралда Россия Федерациясына барат. Бул тууралуу президенттин аппаратынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Дастан Дүйшөкеев билдирди. Иш сапардын алкагында Садыр Жапаров Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзөт. Ошондой эле мамлекет башчысы Россия Федерациясынын өкмөтүнүн төрагасы Михаил Мишустин жана Мамлекеттик Думанын төрагасы Вячеслав Володин менен жолугаары пландалууда. Мындан тышкары, Садыр Жапаров Россиянын ишкерлери менен баарлашып, ошондой эле Россиядагы мекендештер жана кыргызстандык студенттер менен жолугушат. Садыр Жапаров Кыргызстанга кайра 25-февралда кайтып келет. Троллейбус менен автобустагы жол кири 11 сомго кымбатташы мүмкүн. Бишкек шаардык кеңеши коомдук транспорт жаатындагы токтомго өзгөртүүлөрдү киргизүүнү сунуштап жатат. Бул тууралуу Бишкек шаарынын мэриясынын басма сөз кызматы билдирди. Жаңы токтом долбоору боюнча коомдук муниципалдык унаалардагы автобус, троллейбус жол кирени 11 сомго, жүргүнчүлөрдү ташыган жеке менчик компаниялардын кичи автобустарындагы жол кирени 15 сомго көтөрүү сунушталууда. Токтом долбоорунда коомдук унаалардагы жол киренин өлчөмү 2012-жылдан бери өзгөрбөй келгени айтылат. Элдин кирешеси көбөйгөндүгүнө карабай, муниципалдык транспорт ишканаларынын жана жүргүнчүлөрдү ташыган жеке менчик компаниялардын кирешеси 2012-жылдагы бойдон калып калган деп айтылат маалыматта. Булак Баракелди. Кыргызстан менен Орусиянын саламаттык сактоо министрлери жолугушту. Кыргызстан менен Орусиянын саламаттык сактоо министрлери Алымкадыр Бейшеналиев менен Михаил Мурашко Москва шаарында жолугушту. Анда республикага «Спутник 5» вакцинасын жеткирүү, саламаттык сактоо системасындагы материалдык техникалык базаны чыңдоо жана Кыргызстандын медиктеринин Орусиядан өз тажрыйбасын арттырып келүү маселелерин талкуулашты. Мындан тышкары, Орусия тарап тез курулуучу модулдук клиниканын курулушуна жардам берүү мүмкүнчүлүгүн карап көрөөрү белгиленди. Бейшеналиев өз сөзүндө Орусияга коронавирус пандемиясы менен күрөшүүдө ар тараптуу колдоо көрсөтүп келе жатканына ыраазычылык билдирди. Анжелика эң жакын курбусу менен жигитинен көңүлү калганын жазып чыкты. Бүгүн мен эң сүйүктүү, алар үчүн өмүрүмдү арнай турган эң жакын эки инсанды жашоомдон чийип салдым. Мындан ары алар мага жөн гана тааныш адамдар. Жаратканга бул белек үчүн ыраазымын. Эгер бул сыноо болбогондо, мен бул жалган менен алардын эки жүздүүлүгүнө чыдап жашай бермекмин. Аллах үчүн силерди кечирдим жана кое бердим, эң жакын курбумду жана бүт өмүр бирге жашагым келген сени. Алар биргеликте бир иш жасашыптыр деп ойлобоңуздар. Жок, ар кимдин өзүнүн скелети жана тарыхы бар. Бүгүндөн баштап мен силер үчүн жокмун. Силердин кылыктарыңарга мындан ары чыдай албаганым үчүн, ак көңүлдүгүм үчүн кечирим сурайм. Жүзүңөргө эмес, бул жерге жазып жатканым үчүн кечиргиле. Маанисиз чарчадым», – деп таарынычын жазган ырчы Анжелика мындан ары сүйүктүүсү менен эки ажырым жолго түштү деген ушактарга жем таштады. Буга чейин Анжелика сүйүктүүсү Дубайда үйлөнүү сунушун киргизгени белгилүү болгон. Акыркы берген маегинде сүйүктүүсү аны канча болсо да күткөнгө ыраазы экенин айтып, учурда ырчы айым турмуш курууга даяр эмес экенин баса белгилеген. Булак Арбакеч. Москвада кыргызстандык жаран 7 жылга соттолду. Москва шаардык аскер соту кыргызстандык үчүнчү топтогу майып, 32 жаштагы Талант Оноровду теракт даярдаган жана терроризмге үгүттөгөн деген айып менен 7 жылга эркинен ажыратты. Мындан тышкары, ага 4 жыл бою интернетте жана сайттарда ишмердүүлүк кылууга тыюу салынды. Прокуратуранын маалыматына караганда, Оноров 2019-жылы сентябрда Орусияга келген. Ал ушул эле жылы октябрь айында теракт жасоо максатында Москвада өзүнө өнөктөштөрдү издеп жүргөн деген айып менен кармалган. Оноров тергөө абагында отурган учурунда күнөөсүн мойнуна алганын Москванын тергөө комитетинин өкүлү Юлия Иванова кабарлаган. Талант Оноров 1989-жылы 11-январда Ысык Көл облусунун Балыкчы шаарында туулган. Үй бүлөдө төрт баланын улуусу. Ата энесинин айтымында, 1998-жылы менингит болуп ооруп, кулагы укпай калган. Кыргызстандын Эмгек жана социалдык коргоо министрлиги 2007-жылы берген күбөлүккө ылайык, үчүнчү топтогу майып. Балыкчы шаарынын социалдык өнүгүү башкармалыгында каттоодо турат. Майыптыгына байланыштуу айына 2700 сом жөлөк пул алат. 1998-2008-жылдары Бишкектеги кулагы укпаган балдардын №2 интернатында окуган. Кийин Балыкчыдагы ата энесинин колунда жүргөн. Үйлөнө элек, мурда соттолгон эмес. Оноровдун апасы анын уулунун террордук уюмдарга катышы бардыгын четке кагып келет. Анын Азаттыкка билдиргени боюнча, уулу угуу аппаратын сатып алууга акча иштеп келүү үчүн Бишкекке кеткен боюнча дайынсыз болгондуктан, ага издөө жарыялашкан. АКШ Райымбек Матраимовдун камакка алынышын кубаттады. Америка Кошмо Штаттары коррупцияга жана кылмыштуу кирешелерди мыйзамдаштырууга айыпталып жаткан Райымбек Матраимовдун кармалышын кубаттайт. Бул тууралуу АКШнын Кыргызстандагы элчилиги билдирди. Биз Кыргызстандын укук коргоо органдары менен уурдалган акча каражаттарды аныктоо боюнча иш алып барууга даярбыз. Эгерде алар табылса, кыргыз элине кайтарып беребиз, деп айтылат маалыматта. УКМК 18-февралда бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовду камакка алган. Ал кылмыштуу кирешелерди мыйзамдаштырууга айыпталууда. Буга чейин Матраимов коррупция беренеси менен айыпталып, 2 миллиард сом төлөп берген жана 260 000 сом айып пулга жыгылган. Булак Баракелде. Кайгуул кызматкерлери адашып жүргөн балага жардам беришти. Бишкек шаарында милициянын кайгуул кызматкерлери адашып жүргөн баланы үйүнө жеткиришти. Кечээ, 19-февралда, болжол менен саат 15тер чамасында Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын 102 кызматына Свердлов районунда жайгашкан Глобус дүкөнүндө кичинекей бала адашып жүрөт деген маалымат келип түшкөн. Айтылган дарекке Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын кайгуул кызматкерлери барып, 2016-жылы туулган бала үйүнөн ойногону чыгып кетип, кайра үйүн таппай адашып жүргөндүгү белгилүү болгон. Кайгуул кызматкерлери жаш баланын жашаган жерин тактап, баланы бир тууган эжесине өткөрүп беришти. Баланын туугандары кайгуул кызматынын ыкчам аракетине ыраазычылык билдирди. Булак Баракелде. Тоңдо мектеп окуучуларына кылмыштуулуктан алыс болуу эскертилип жатат. Тоң районунда мектеп окуучуларынын арасында кылмыштуулукту, өзүнө кол салууну алдын алуу боюнча иш чара уюштурулду. Маалым болгондой, Тоң райондук ички иштер бөлүмүнүн жетекчилигинин демилгеси менен уюштурулган бул иш чараларга аксакалдар соттору, айылдын имамдары, социалдык кызматкерлер, Ички иштер министрлигинин ардагерлери, ата энелер комитеттери жана айыл активисттери катышууда. Анда окуучуларга туура багыттар айтылып, ар кандай кылмыштардан алыс болуу эскертилип жатат. Булак Турмуш.